Азыркы учурда биздин лицейде 320 окуучу, 28 мугалим жалпы окуучуларга билим жана тарбия берип жатат. Азыркы учурда окуучуларды жаңы китептер менен, жаңы партада, жаңы ремонт болгон класс каналарда билим жана тарбия алып жатат. Азыркы учурда ашкана бүт бойдон жаңыланып, окуучулардын тамактануусу үчүн эң сонун шарттар түзүлдү. Окуучулардын аш тизмесине да өзгөртүүлөр киргизилип, аларга дагы кеңири мүмкүнчүлүктөр жаралууда. Ошондой эле жатаканада бүт бойдон окуучулардын жашоосу үчүн жакшынакай шарттар түзүлдү, толук капиталдык ремонттоодон өткөрүлдү. Окуучулардын жашоосу үчүн дагы ыңгайлуу шарттарды түзүп, азыркы учурда жакшы мүмкүнчүлүктөр жаралып жатат.